Диагностика жасап атат экен, бирок все равно башка жактан келип көрүшсө, биз үчүн аябай ыңгайлуу болмок да. Биз ал жака бара албайбыз да, алар келип бизди бул жактан көрсө, аябай бизге ыңгайлуу болмок. Мындай түшүнүксүз суроолорубуз бар, ошолордун баарына жооп алат элек деген ойдомун. У нас в любом случае образуется рубчик. Ну, то есть кожа восстанавливается не такая, какая у нас есть, а появляется рубец. В норме он должен появляться плоский. Биздин клиникада азыр эки врач ооруларды кабыл алып атышат. Биз ошол шарт түзүп бердик, оорулардын тизмесин түзүп, ошол кеңешке, консультацияга эки кабинетте бизде кабыл алып атышат. Бир кабинетте бул врач химиотерапевт, ал эми экинчи кабинетте болсо врач дерматолог, ал дагы ооруларды консультация кылып, өзүнүн кеңешин берип жатат.